Мурдагы өрген маегиңизде сиздин Ассалам коомунда иштеп кеткениңиз, ал коомдо баардыгыбызга белгилүү болгондой, алар ошо жетим жесирлерге, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө өздөрүнүн көмөгүн көрсөтүп калган учурларды байкайбыз. Ассалам коому кээ бир жеке ишкерлерге караганда ошончолук араб өлкөлөрү менен тыгыз иштешип жатса дагы, кээ бир жеке ишкерлерге караганда алардын элге анчалык көп жардам берген учурлары байкалбайт деген пикирлерди айтылып жүрөт коомдо. Бул боюнча ошол сиз эгер эртең депутат болуп калсаңыз, ошол Ассалам менен тыгыз байланышыңыз болсо, ошондой жетим жесир кем каржы үй бүлөлөргө кандай багыт менен жардам бере алат элеңиз? Ассалам коомдук фондунда мен 6 жыл эмгектендим. Ошол 6 жылдын ичинде мен көптөгөн тажрыйба топтодум. Ал жерде ошол кайрымдуулук багыты деген бул мамлекетибиздин эл менен тыгыз байланышат, элдин ичинен дагы аярлуу катмар менен көбүрөөк байланышта болот. Ошол жерде мен мисалы саясатка бараткандагы мага керектүү болгон ошо элдин эмне көйгөйү бар экенин ичинен билдим. Ал эми ошол коомдук фонд тууралуу айта турган болсок, Кыргызстандагы эң алдыңкы фонддордун бири, анткени жасаган түзүлгөнүнөн бери аз убакыттын ичинде жасаган иштери көбүрөөк да. Анан мен Кудай буйруп шайлоодон жеңип парламентке барып кала турган болсом, жеке эле Ассалам коомдук фонду эмес, көптөгөн тармактар менен, көптөгөн элдер менен алакамды түзүп, ушул шайлоочулардын көйгөйлөрүн чечүүдө, алардын муктаждыктарын канааттандырууда өз кызматымды кылам. Ошондой иштер менен, ошондой багытта иш алып барасыз. Сиз бир нерсени байкап көрсөңүз, мисалы, ошол биздин жогорку кеңеште бүгүн өзүнүн ак эмгек менети менен барган депутаттар абдан аз болуп жатат да. Буга бир мисал келтирсек, мисалы үчүн Айсулуу Тыныбекова өзүнүн ошол эмесин ошол депутаттыкка өзүнүн талапкерлигин койсо, ал кызды жалпы журт шайламак. Анткени ал кыз өзүнүн ак эмгеги менен, маңдай тери менен ошо жеңиштерге ээ болуп, мындан ары дагы ошо элге ошондой жардам көрсөтө алат деген. Сиз мисалы үчүн өзүңүздүн ошол элге таанылган тарабыңызды, мисалы үчүн мени эл билет, менин тарапташтарым бар, мени шайлашат деген мындай так бутуңузга так турган пикириңизге эмнени мисал кылып келтире аласыз? Сиз айтып кеткен, мисалы, Кыргызстандын сыймыгы болгон ал эжебиз, албетте парламентке бара турган болсо, спорт тармагында көптөгөн жаңы мыйзамдарды алып келүүдө, спортсмендерге пайда алып келе турган иштерди жасамак. Бирок ал киши парламентке барбай туруп, өзүнүн азыркы жасап жаткан иши менен эле көптөгөн мамлекетибизге салым кошуп атат, мамлекетибиздин желегин желбиретип атат да. Тарапташтары, элдин сүйүүчүлөрү анда көп. Албетте. Ал эми мени айта турган болсоңуз, мен ошол мени ошо жаштар тармагында мен ошо жаштардын өкүлү катары барам. Анан менин акыркы жылдары жасаган жумуштарымдын баарысы ошол жаштарга жана спорт сүйүүчүлөргө багытталган. Алар билет сизди, эл тааныйт. Эми мени аздыр көптүр эл тааныйт. Ал эми мага канчалык ишенишет, аны шайлоо көрсөтөт. Убакыт көрсөтөт, Бектур мырза, маегиңизге чоң рахмат. Мындан ары дагы мындай бир чоң казат каттанып жаткандан кийин дагы эл менен жакын болуп, мындан да бекемирээк таанышып туруңуз. Биздин студиябыздын эшиги сиз үчүн ар дайым ачык. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Чоң казатка эмес, чоң саясатка аттанып жатабыз. Саясат өзү бүгүнкү күндө казат болуп жаткандыгы баарыбызга дайым болуп жатат. Мейлиңиз, сиз аны кандай кабыл аласыз, өзүңүздүн эркиңиз. Бирок ошол бара жаткан жолуңуз ачык болсун деп биз өзүбүздүн атыбыздан эле каалап айтып кетели. Андан аркы көрсөткөн иштериңизди чындыгында эл бааласын. Рахмат сиздерге эфир үчүн. Ийгилик каалайм.